чыгар. Жаксы үрөм барма тамак. Ойлонуп атырмын го энди. Айтып алмайт. Кийин өзүнө жеке айтып берем. Көрөдү го жерде. Эмне болот агай? Тагындай сурак. Ондой сурактарга жооп бере алмайм мен. Папа уруксат болсо. Кызыш бига ондайлар. Мен Кызылорда облусу Казал ауданы Айтеке би кенти Мухтар Авезов көчөсү номер 2-нче үйдө туудум, сол үйдө өстүм. Сол үйдө казыркы таңда атанам турат. Жасым 21-де, руум киши Шөмекей, таза казакмын. Кичинтайым туулгалы осындай сүйкүмдү пупсикпын го мен өзүм. Мамам жан саям деп эркелетет, жанымдын саясы деп. Энди акимдикин айтпай ак коёюн ал энди го. Айта. Ят да окуп калат ал энди. Айта алмайт. Кийин өзүнө жеке айтып берем. Менин дөө болгондуктан энди көбүнесе бүтүп сыртына карап коргой беретин. Мен үйдө бир апкем бар. Всё. Экөөбүз агайындыбыз. Алгачкы махабат ол сонау 1900 десем өтүрк болуп кетет. Сол мектеп кабыргасынын кезинде го. Атын айтпайм. Көрүп отса өзү билер. Айттай ондай сурактарга. Ол мен кез мамам көрүп отур. Орусатсыз. Көрө жатармыз эми негизи басым болсо эмес. Өтө узак убакыт болду. Өтө узак. Зарина кой жок, пампушка керек эмес деп айтам. Рахмет. Мампушка. Ну энди прямо унатуу эмес, былайынча андай там оно нормально кыз экен. Эгер шынымды айтсаңчы. Жарайт болду. Жобада биконай го сол бика. Өзүм апкем иретинде бол менен иниси иретинде катты жаксы көрөм, сыйлайм. Көңүлдүү жүрөм, өтө көңүлдүү жүрөм. Адамдар менен тез тил табыса алам. Жаман ойум жок, арам ой ойлой алмайм адамдарга. Көп сүйлөйм, көп күлө берем. Жана уйкуга шамал алсыздыгым. Я, ондай энди эфирдин убактысында жанагыдай көптөгөн конфликттер болуп атат. Сол кездерде рекламанын убактында сол жигиттер сабырга чакырып алып жаткан кезде өзүм сабыр сактай алмай жага ұстасып калатын кездер болот арине. Жок, резко отрицательно. Сразу. Мен осы убакытта 21 жаштан ба, 21 жыл бою мен шүкүр деп айтайын, эң бакытты сәтим. Өмүрүм тамаша, шүкүр. Эң кайгылуу сәт айфонум жоголтуп алган кезим. Басқа билбейм, кайгылуу сәт. Жете атамды билем дейін сурамай ак койчу. Кім комплимент айтпаган дейсиң. Сүйгүмдү дейт көбүнесе. Томпи дейт. Пупсик дейт, еще пупсик дейт. Кизули, таракули дейт, еще солон айткатты ма. Ата анам мени осы убакытка чейин калай жеткизди? Дал азыр энди кезек менде. Дәлді менде ол кісілерді алақама салып, өмір сүргім келеді дәлші. Көп болды, өте көп болды свидание бар маған. Айтпаймын ондай нәрселерді, сағынбаймын. Білмеймін, жаратылысы ондай. Енді тасыншы бегі. Айтпаймын, кеше кешке.